Дүйнөдөгү эң татаал кесип. Бир эле учурда 1000 ролду ойногон жалгыз адам. Мектеп менен жашоо. Бир өмүрдүн 1000 кызматы. Башкы ролдо Токтайым Залкарбековна. Мектеп менин жашоом. Бул жерде окуучулардын билим алуусуна багыт берип, жаңыланууга умтулам. Мен баланын жан дүйнөсүн түшүнүүгө аракет кылам. Мугалим психолог да боло алат. Ар бир сабак бул спектакль. Мен бул жерде режиссермун, продюсермин. Ар бир окуучумду чыгармаларды окутуу менен келечектин башкы каарманы кылып даярдайм. Ачууну акыл менен жеңип, достуктун көпүрөсүн курган арачы да болобуз. Тынч алып, эс алып отурган мүнөттөрдө да оюмда окуучуларым. Алардын ар бир тентектиги, күлкүсү, кылыктары жүрөгүмдө. Эстеп алып жылмаям. Мугалим бул бир эле кесип эмес, бул бүтүндөй бир аалам. Сабагым кызыктуу өтүүсү үчүн кээде акын болуп толкуйм. Балдарды театр, музей жана китепканаларга жетелеп, дүйнө таанымын кеңейткен гид болом. Окуучунун ден соолугуна коркунуч келгенде, биз көз ирмемде ак халатчан дарыгерге айланып, биринчи жардам көрсөтүп, баланын өмүрүнө кам көрөбүз. Мектептин ар бир иш чарасында кооздук жараткан дизайнерге айланам. Мектептеги жашоо мен үчүн ар дайым кызыктуу жана сырдуу. Окуучуларым менен дайыма көңүлдүү. Бакыт деген эмне экенин биле жүр. Балдар менен өткөн өмүр гүл өмүр. Саламатпы, эжей деген сөз үчүн мен мектептен кетким келбейт бир өмүр. Саламатпы, эжей деген сөз үчүн мен мектептен кетким келбейт бир өмүр. Мектеп бул менин жашоом, тагдырым. Мугалимдик бул менин эң жакшы көргөн ролум.